Менин атым Гүлназ. Шаардан болом. Көп жылдан бери шаарда жашайм. Көбүнчөсүн ошо интернеттен карап жүрүп, анан бирок көбүнчө ушундай кооперативдерге ишенчү эмесмин. Анан мен өзүм бир тууган эмес, аталаш тууган агабыз алды, үйүн сатып кетип атыптыр. Анан аябай надежный экен деп айтты. Биринчисинен ошо эрте убакыттын ичинде очередь келет экени, анан ошо ишеничтүү, көптөн бери элдер алып жүрүптүр деп. Анан ошондон кийин мен видеолорду көрө баштадым YouTube'дан. Андан кийин биз дагы барып көрөлүк деп чечтик. Анан келип калдык. Келсек эле ошо консультация беришти. Келгенден кийин эле анан биз өзүбүздүн акчабызды камдап баштадык. Биз негизи эле башында чоң үйлүү болсокпу деп ниет кылып жүргөнбүз. Анан ошого жараша максимальный суммага эле жазылдык, 2,800,000. Азыр кандай өзгөрүүлөр бар экенин билбейм, бирок 700 первоначальный төктүк, 700,000 сом вступительный, 112,000 сом тоже кассага толук менен төлөдүк. Станцияларды алып алып кеткенбиз. Анан калганын ошол интернеттен очерединде карап турдум. Буга чейин эле ошол үйдү жакындарыбыздан алып атканбыз. Акчалары төлөнүп, антип мынтип жүрчү, бирок кандайдыр суммасын төлөш керек болчу да. Ал үй чоң үй, 2 этаж. Ал жакта бөлмөлөрү да көп. Ошо ыңгайлуусу ошол башынан бери ошол үйдү билесиң, башка бирөө эми сата турган адам жакындандарыбыз болуп аткан себептен ал үй кандай экенин башынан билчүбүз да. Анан ошого карап башыбыздан эле көңүлүбүз түшкөн. Эми бирөөнүн үйүндө жашаш бул башка нерсе, анткени бирөөнүн үйү все равно эми акча төлөп же ушундай учур болот. Анан уже өзүңдүн үйүң деген болгондо анда уже чувстволоруң өзгөрөт, конечно, жакшы деп сүйүнүч пайда болот. Жеңилдиктерин угуп, баягы төлөп аткан акчаларың ушунчалык жеңил болуп аткандан кийин андан беш бетер жакшы да. Себебинде банк менен салыштырса асман менен жердей да. Бирок негизи кооператив бул аябай шарт жакшы түс берип атат негизичи. Жөнөкөй карапайым калкка дагы, мисалы биз деле жөнөкөй адамдарбыз да. Бизде эч ким деле мындай чоң кызматта иштебейт же болбосо байыбыз деп айта албайм, бирок кадимкидей эле айлыкка иштеген адам катары эле айлыгың болсо ай сайын бир 20-30 миңден откладывать этсе эле ошол акчаны 1 жыл аралык болобу, 2 жыл аралык болобу чогултса болот. Негизи башынан эле үй алам деген адамдар бар да, же машинасы болгон күндө деле аны сатып деле анын акчасынын үстүнө бир аз акча кошсо эле уже вступительный төлөнүп калат да. Анын ар жагын кутулуш уже бөлүп төлөгөн жеңил да. Тем более графиктерге жеңилдиктерди бул компаниялар жакшы берет да. Рахмат. Биринчиден сиздерге компаниянын келечек кооперативге рахмат. Себебинде башында келгенде эле бизге ушул өздөрүнүн болгон мындай элге болгон күйүүмүн айтышкан. Себебинде биз өзүбүзгө мына болгону ушул эле акча бизге калат, калганы бүт силер жөн эле баасын төлөп атасыңар дегенчи. Чындап келсек ошондой эле нерсе болуп атат. Ашыкча акча кеткен деле жок. Мындай караганда документацияларына, башкаларына көп эле акча корогон жок. Өзүнүн угу менен эле бүтүп атат. Компания өз убагында айткан срогунда алып берип атат үйлөрдү. Бул жөнөкөй адамдар үчүн жакшы шарт да. Өзгөчө жаш үй бүлөлөр үчүн деп айта кетем, баса белгилеп. Ошол себептен мындан ары да сиздер дагы ушинтип иштесеңиздер болот. Мен ыраазымын.